Ассалам алейкум, достор! Достор, азыр сиздерге кыска убакытта Арашандагы бизде үч участоктун локациясын көрсөтөм. Биринчи участок, достор, 8 сотка угловой, 20га 40. Ушул участок, достор, локациясы, формасы аябай жакшы. Экиге бөлсөңөр болот, 20га 20дан эки участок чыгат. Баасы 139 000, түшүп беребиз, достор, чалыңыздар. Экинчи вариант, достор, 20га 40, стандартный форма, стандартный размер, достор. Сонун, чек аралары такталган, үч тарабы тең уже такталган да. Анан мунун жакшы жери, бунун кадастровый планы даяр болуп калды. Буну кызыл китептен кадастровый планды баштан кылам деп отурбайсыз, таптаяр кадастровый планы жакында чыгат уже. Мунун баасы 125 сурап атабыз, азыр түшүрдүк, 119, достор. Дагы бир аз түшүп беребиз, достор. 8 сотка, 20га 40. Анан кийин, достор, эгерде сиз мындай өтө сонун көрүнүш менен үй салгыңыз келсе, сиздерге ушул вариантты сунуштайм. Бул да 7,92 кызыл китеп менен, 8 сотка, почти эки көчөнүн кесилишинде турат. Анан участоктун жакшы жери, көрдүңүздөрбү, арт жагын, тоо жакты эч нерсе тоспойт да. Бул жака үй салсаңыздар, үйүңөрдүн ичинен мындай көрүнүш болот, достор. Ушундай көрүнүш менен үй салгысы келгендер, ушул участокты сунуштайм. Баасы 125 000. Мунун дагы бир жакшы жери, достор, бул трассага дагы жакын, бир 300 метр го дейм трассадан. Достор, чалгыла, ушул үч участок бир райондо жайгашкан, үчөөнү тең көрсөтөбүз.